УКМК Камчыбек Көлбаевдин кылмыштуу тобун каржылаган деп Крим авторитет Азим Ройго бүгүн издөө жарыялады. Бүгүн Азим Рой тууралуу бир нече фактыларды айтып беребиз. Башкармалыктын маалыматы боюнча Азим Рой Камчыбек Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылоого, ошондой эле кылмыштуу күрөшчүлөрдү адалдоого катышкан деп айыптоодо. Эсиңиздерде болсо, 2022 жылы маалымат каражаттарында президент Садыр Жапаровдун Азим Рой жана президенттин кудасы Акылбек Түмөнбаев менен түшкөн сүрөтү жарыяланды. Президенттин кудасы Акылбек Түмөнбаев Поликлиника медиасына берген маегинде Азим Рой президент Садыр Жапаров менен сүрөткө түшкөнүн ырастаган. Ал сүрөттүн таржымалы менен кандай айтып өтсөм эми? Качан түшкөнсүздөр? Түшкөн убактымды билбейм, былтыр түшкөнбүз. Мындайда баягы биз ушу Кыргызда бирөө менен сүрөткө түшүптүр, бирөө бирдеме кылыптыр деп баягы жамандык эле издегенден башка эчтеке иш кылбай калдык да, чын. Медиа Хабтын журналисттери бул сүрөт президенттин Ысык көлдөгү резиденциясында тартылганын аныкташкан. Сүрөткө караганда жолугушуу жай баракат өткөн. Байкасаңар алар үйдөгү бут кийим менен жүрүшөт. Азим Рой жыңайлак. Мындан улам жолугушуу 1-2 сааттык эле болгон эмес дегенге болот. Президенттин жанында жыңайлак жүрүшү эле анын канчалык жакын экендигин кабар берип жатпайбы? Азим Рой 2021 жылы Кыргыз милициясынын 95 жылдыгына карата өткөрүлгөн иш-чарада Ички иштер министрлигинин медалы менен сыйланган. 2022 жылы Азим Рой УКМКга 22 миллион сом жардам көрсөткөнү маалым болгон. Ош серпинин иликтөөчү журналисттери Рой Азим Орусия менен Борбор Азиянын кылмыш дүйнөсүнө байланышы бар ишкер экенин, анын ичинде Кыргызстандагы белгилүү Крим төбөлдөрдүн бири Камчыбек Көлбаев менен тааныш экенин белгилешкен.